Адамдардын карыштагы видеоларын көрсөңдөр, рахат ушуп жүрөт, жан-жакта калаган жерине секирип жете алат, я? Гравитация жок болгону негизи кызык дүйнө. Бирок эгер гравитация кенеттен жок болуп кететин болсо, биринчи кезекте жер шары 1600 км/сағат жылдамдык менен токтомой айналып жатат. Ягъни бир көлүк менен ушуп келип токтоп калган сыяктуу, сенин айналып аткан жериң бир дегенде сени жан-жакка лактырып жиберет. Бирок ол жакта адамдар гана эмес, агачтар, машиналар, башка объекттердин баарлыгы ушуп жүрөт. Бир дегенде экватордун сызыгынын өзүндө дүйнө жүзүндөгү эң катты дабылдан 6 эсе күчтүү дабыл пайда болот. Ягъни сол жерде турган тургундардын баарлыгын ушурп алып кетет. Жана онун ичинде тургундары эмес, алардын көлүктөрү, самолеттер. Самолеттер и так ушат, бирок булай эмес. Булай ушатын болот. Жана эң кауптуу нерсе гравитация негизи жерди жер кылып устап турган нерсе. Эгер ал болмайтын болсо, жер биртиндеп ыдырап бассайды. Арине ал деген толуктай жок болуп кетпейди, бирок анын беткі кабаты толуктай тасалкан болот экен. Бирок эң коркунучтуу нерсе гравитация жок болуп кеткенге дейин сен аба жетип үлгерүүң керек. Себеби 5 секундтун ичинде бүкүл жердин абасы атмосферага ашып кетет. Арине аба калады, бирок ал мурункудай болмойт. Ягъни адамдарга жетпей, адамдар абанын жетпегенден кысылатын болот. Кейде адамдар өздерінің айналасында қандай нығметтерін бар екенін түсінбей жатады. Сондықтан просто өмір сүріп жүргенімізге қуанайық, өзіміздің айналамыздағы адамдарға жақсы қарайық және әрқашан күліп жүріңіздер.